Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Москва шаарында биз Кыргызстандын келечегине кайдыгер эмес. Жарандар бардыгыбыз топтолдук. Баткендин окуясы бул өтө баарыбыздын башыбызга келген трагедия. Урматтуу мекендештер, мен өзүм Лейлектин кызы болом. Менин ата-энем анклавда калып калды. Ошол жакта менин туугандарым отурат. Биз бул жакта 3 күндөн бери кан жутуп, кан менен шайт этип калдык го. Марипоптун бийликтен кетишин мен талап кылам. Коргоо министри Кыргызстанды коргой албаса бокча отурабы жоголсун. Мен мурда ушулардын кетишин мен талап кылам, урматтуу мекендештер. Биздин Лейлекте элдер кырылып калды. Биз чыдай албай, биз жаңы элдик өкмөт куралышын биз талап кылабыз, урматтуу мекендештер. Кыргызстанды биз сактап калыш үчүн элдик өкмөт куралышы керек. Урматтуу жердештер, урматтуу бийликтегилер, сиздерден эми кайра-кайра эле сурана берген дагы өзү мындай уят эле болуп калды. Бир жолу элдин үнүн угуп коюңуздар эми. Ушунчадан бери сунуштап атып, кайра-кайра аяк дагы бир болбогон кадрларды алып келип башаламан кылып салдар. Мындай ачыгын эле айткандачы, аз эл вообще бир тупикке такалып калды азырчы. Мен ошондуктан өзүмдүн атыман сурана, мага ушул мен сөзүмө коштогон жарандардын атынан талап кылам ушуну. Могу ел сунушталган бир өкмөттү алып келдиле. Мына Марипуфту ким алып келген билбейм. Буну ел алып келбеген. Кетиш керек. Кечегенде ушундай тополоң болуп атты. Же бир жерде көрүнүп койгон жок. Азыр качып жүрөт ар жакта бекинип. Болбойт мына чече турган адам ушул эле го. Чечиш керек ушул нерселерди. Ким чечет болбосо мына ондай нерсени. Ошондон мен мындай нерсени хотя бы сураныч, айланайындар, суранып атырмын силерден. Карапайым эл суранып атат. Силерден сураныч, хотя бы жок дегенде мына тополоң тынчыганга чейин, мынгу жолдору жерлери чечилгенге чейин элде сунушталган адамдарды коюп турулачы. Чече турган деңгээл бийиктер уже чечип турсунчу. Бийлигиңер башына деле урбайт, кайра алазыңар ошол бийлигиңерди. Ушун чечкенге чейин силерден суранам. Ушу эски саясатчылар бар, эски бүт ушундай нерселерди баштан өткөргөндөр бар, башка мамлекет менен сүйлөшкөн деңгээл жете турган инсандар бар. Ошолор менен сүйлөшүп, кеңешип Кыргызстан тагдырын эмне болот деген маселени орто таштага бир ой чыгат. Алаңда отурбайт алам мына Марипов ошо ар жака барып. Мен ошондуктан жаран катары өзүм суранып кетем, мен жаран катары. Мен Мариповдун кетишин талап кылам. Анын ордуна эл тарабынан эл өзү сүдүрөп келген бир таза бир жакшы саясатчылар коюп, мамлекеттик деңгээлде чече турган инсандарды алып келбесек Кыргызстан мына тупикте чыга албайбыз. Өтө кыйын акыбалда калды. Силерге билинбейт, азыр ал жерде адам саны айтылбайт, канча өлүп кетти эч ким айтылбайт, так маалымат. Ал жерде канчалаган жерлер басылып алтат. Же ал жерди сүйлөшүштү билбейсиңер. Же болбосо элге оружие таратпайсыңар. Элди жанагы кекилик аткандай кылып атып атат ал жерде. Ойлонгон адам барбы ошону? Марипов дин ойлонуп атат. Сен ошол жерден жок дегенде чыгып туруп бир жолу кыңк этип сүйлөп койсоң өлүп каласыңбы? Өлүп деле кыңкылдап кетем, кыймылдап кетет эле го мындай да. Бирок кыргыздык отурасыңар го. Силерден жаран катары суранып кетерим. Кыргызстан тагдыры өлүп калса да мындайларды берип тургулачы бир 5-6 күнгө болсо да чечилгенге чейин берип тургулачы. Чечилип бүткөнүн аласың ошол нерсеңи. Башына деле урбайт эч ким. Урматтуу эл журт, канча күндөн бери мына жүрөгүбүз эзилип биз алыста турсак дагы күнү түнү уктабай жатабыз. Деген айтарым, коргоо министри Ташиев Марипов кетсин. Кеткиле чайланайындар. Азапка салып бүттүңөр. Силер эч кыйналбасаңар мына карапайым калктын ошолордун убалы уктатпай калат. Кеткилечи силер. Элдик өкмөт болуучу мына берде бала айтып кетти го. Ошол 5-6 күн болсо токтотуп бергенге дипломаттык түрдө сүйлөшө турган кадыр баркы жете турган адам бар. Учубуз куру эмес али. Ошолорду алып келип чечтиртип бүткөндөн кийин бизге эмне керек? Бизге элибиздин тынчтыгы, балдарыбыздын бакыбап жашоосу керек. Анан эмне керек буларга? Билбейм. Буларга кресло дагы эле ысык креслодон тургуса келбей жатат. Бошоткула, акылыңар жетпесе бошоткула. Элди кыйнабагыла мындан ары. Эл кыйналып бүттү анысы дагы. Урматтуу кыргыз элим, мен ушул Баткен окуясы боюнча кечеги бүгүнкү ушул 3-4 күндөн бери болуп аткан окуяга мен ушул биздин азыркы сабатсыз, арсыз, уятсыз бул адеби жок бийликке кайрылат элем. Мен тез аранын ичинде ушул өкмөт мындай келишими жок өкмөт келип алып, же бир адамга сүйлөргө сөзү жок өкмөт келип, же президенти баш болуп могул эч бир ишти кыйратпаган өкмөт келип алып элди кан сордуруп азыр элдин канча деген мен деген уул кыздарын өлтүрүп мына ушундай
жаман кырдаал түштү элдин башына. Ошол нерсе жок болуш үчүн мен элдик өкмөт келишин талап кылам. Мына Улугбек Марипов жана мына тышкы иштер министрликтерде бардыгы кетишин талап кылам мен. Элдик өкмөткө эл менен жана коштой өлкөлөрдүн президенттери менен сүйлөшө ала турган таза, өзүн сөзүн билген, эл сыйлаган таза адам келишин талап кылам мен. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер. Бардыгыбыз алыс жерде туруп, ушу Баткен элимдин, менин кичи мекеним Баткендин азыр ооруп турганына бардыгыбыз жүрөгүбүз ооруп турат. Мен бул жерде ушул Баткендеги ушул болгон окуяга биздин биринчиден болуп бийликти күнөөлөп кетем. Себеби азыркы учурда ушунча канчалаган кыргыз биздин бир туугандар өлүп кетип атат. Ошого мен сиздерден суранарым, Мариповтун отставка кетишин талап кылабыз жана элдик өкмөт курулушуну суранабыз. Элдик өкмөткө биздин Кыргызстандагы кыргыздын уюткулары, кыргыздын лидерлери биригип ошолордун курулушуну талап кылабыз.